Суфиян ибн Уяйна радиаллаху рахимахулла айтат экен: «Әл ғибату тефсуду саум», дейт. Ушагайың, ушак кылуу бул орозону бузат дейт. Бул Суфиян ибн Уяйна деген мына биздин төрт мазхабтын башчыларындай эле адам болгон, мазхаб ээси болгон. Бүгүнкү күнү эми ал кишинин мазхабы калбады, бирок ошондой мазхаб ээси болгон. Демек, Суфиян ибн Уяйнанын мазхабында ушак айтып койсо, орозосу бузулат экен кадимкидей эле. Демек, ал адам ал күндүн орозосун казасын бериш керек. Ушак айтып койгон адам орозодо. Пайгамбарыбыз айтат: «Жуннатун», орозо деген бул калкан болот деди. Эгер кимиңер орозодор болгон болсоңор, ал жаман сөздү оозуна албасын деди. Анан өзүнүн кылып аткан ишинен бул билмексендикке салбасын, жахилдикке салбасын, наадандыкка салбасын. Ал өзү эмне кылып атканын билсин, ал орозо. Бирөө келип аны менен урушам десе, төөлөшөм десе, эгер бирөө келип жакаңыздан тартып, сени менен мен көрсөтөм, минтем, антем дей турган болсо, сизди тартып урушка салам десе, «Мен орозомун, мен орозомун» деп койсун дейт эки жолу. Пайгамбарыбыздын учурунда бул тил сактоо, тил балеси орозобуздун сообун жок кылат экен. Муну бекем сакташыбыз керек. Жөн эле учкай айтып кеткенге да болбойт да. Жанагы орозону буза турган нерсенин пайгамбарыбыз хадисте айткан бешөөнүн төртөөсү тилдики болуп атпайбы? Сураныш, бир туугандар. Бизди бүгүнкү күндүн балесинен да куткарчу биздин тилдин балесинен куткарылышыбыз керек. Анан болуп аткан бир топ баледен кутулабыз. Эгер байкап көрө турган болсоңуздар, азыр өзүбүздүн жерибизде, өлкөбүздө болуп аткан көп жаман иштин баары тилден болуп атат. Башыбыздан баштап төмөн жагына чейин ушундай. Кай тармакты албаңыз ушундай. Тилдин балеси болуп атат. Пайгамбарыбыздын учурунда Имам Газали рахимахулла риваят кылып бул сөздү айтат, Имам Ахмад риваят кылат. Пайгамбарыбыздын заманында бир эки аял, орозо кармаган аялдар бар экен. Экөөсү анан пайгамбарыбызга келип арызданышат экен. Эмнеге? Орозодо бир күнү эле анан катуу ачка болуп кетишкен да. Күндөгүдөн башкача. Катуу ачка болуп кеткен, катуу суусап кеткен, чаңкап кеткен, башка күндөрдөгүдөй эмес. Күндүзү ушунчалык ачка болуп өлүп калайын дешкен да. Биз айтабыз, өлүп калайын дедим дейбиз го. Биз аны мындай кээде ашыра эле чаап айтып жиберебиз, жөн эле өлүп калайын дедим депчи. Жок, булар чындап эле өлүп калайын деген да. Анан өздөрү пайгамбарыбызга түз бара албай бирөөдү жөнөтөт. Ооз ачканга уруксат берсе бизге. Ушундай болуп кыйналып атабыз дейт. Анан пайгамбарыбыз билет. Бу вахий ээси да, пайгамбарыбызга вахий келет андай учурларда. Алардын кылыгын билет пайгамбарыбыз. Пайгамбарыбыз жана келген кишиге идиш берип коет. Алып бар ошол экөөсүн дейт. Айт, кул лахума дейт, пайгамбарыбыз айтат. Қиа фихи ма акалата. Ма акалтума. Мына жеген нерсеңерди буга түкүргүлө, кускула деп айткын дейт. Анан баягы ортодогу киши барат дагы, идишти алып барып тиги эки аялга айтат. Пайгамбар ушундай деди. Жегениңерди кускула деп айтты мынауга дейт. Десе, баягы көз анан кузат. Идишке кусат да. Кусунду чыгат.